Бир аял басып барат экен, жолдо кагылып жыгылды. Аны карап турган эркек адамдар каткырып күлүштү. Аял ордунан турду дагы: «Жакшы да эркектер жок экен», — деди да басып кетти. Эмнени айткым келет, урматтуу эже карындашым? Кээде жашоо себеп болуп, ар кандай сыноолор келип, башыңызга түйшүк маселелер келген учурда сиздин үстүңүздөн күлгөндөр көп болот. Кээде эки жан болуп туруп, бир турмуштун арабасын тарта албай калат, эркек дагы, аял дагы. А бирок күйөөсү өтүп кетип, жалгыз бой эне болуп туруп, балдарын эч кимге кор кылбастан же муктаж кылып, зар кылбастан өзү багып жаткан энелер, ошол энелерге көбүнчө доомат сөздөр болот, ар кандай кара сөздөр болот. Бирок эч нерсеге карабастан, эркек сөрөйлөр, жанагы күлгөн эркек сөрөйлөр кыйбатыңызды, ушагыңызды кылган учурда дагы эч качан кайтпаңыз. Сиздерден Аллах ыраазы болсун. Кээде көп эркектер кыла албаган иштерди ушул аялдар кылып коет.